Ооруканайсыздар. Бүгүн дагы сиздерге Альпак деген токенди топтоо боюнча көрсөтүп берейин деп атам. Бул токенди азыр эч кандай акча салбай эле топтойбуз. Мынакей, бул жерде жазылып турат, ТОН блокчейнде чыгат дейт. Бул сөзсүз бул аирдропко катышкыла деп жазылып турат. Азыр «Я знаю» деген жерди басасыздар, ссылка описанияда болот. Кирип алганыңыздардан кийин сиздер биринчи очередте «Начать майнинг» деген жерди басып коесуздар. Бул жерде, мынакей, ар 24 саатта ошо Альпака токенин топтойсуздар. Анан ар бир кирген адамга, мисалы үчүн, сиз кирсеңиз деле, сизге 20 Альпака токенин берет киргениңиздер үчүн. Мага да берди, жаңы эле кирдим, көзүңүздөр көргөндөй. Андан кийин команда түзүп, адам чакырып иштесек, 1000 Альпака берет экен. Андан кийин биринчи уровеньден 100 Альпакадан түшүп турат экен. Анан бул жерде ошол биринчи кирген адамдар үчүн 1000 берет окшойт. Анан ошол ар бир чакырган адамдарыбызга үч уровень менен төлөп берет экен. Андан кийин, мисалы үчүн, бул каналына кирсек болот экен. Каналына кирип, кайра чыгабыз, бизге 50 Альпака токенин берет экен. Андан кийин күндө кирип турганыбыз үчүн дагы 50дөн берип турат экен. Анан бул жерде «Розыгрыш» дейт, «Лотерея» деп турат. Азыр ушуну басып көрөлү. Бизге лотерея ойногонго азырынча болбойт экен. Артыбыздан адам чакырып, ал группасына киргенден кийин, анан ушул карусельди айлансак болот экен. Анан 23 саатта, ой, 24 саатта бир жолу мына бул жерде майнингден акчабызды жыйнап алсак болот экен. Анан бул жер аркылуу суроолоруңуздар болсо, админине байланышсаңыздар болот. Бул жерден, мисалы үчүн, көп монета топтогондор чыгып турат экен. Бул жерден, мисалы үчүн, жанагы токен, Альпака токендерине карап обновление жасап турсак болот экен. Анан бул жерден ссылкабызды алып чакырсак, мынакей, жанагы мен айтып аткандай, үч линиядан артыбыздан катталгандардан Альпака токени түшөт экен. Ошол азыр биздин балансыбызда 100 токен турат. Анан «Отзывать» деген жерди басып чыгарсак болот экен, бирок бул үчүн биз 3 күн 7 саат күтүшүбүз керек экен. 3 күндөн кийин чыгара алат экенбиз да. Ошол бул жерден паролдоруңуздарды өзгөртүп алсаңыздар болот. Бул жерден «Перезарядка» деген да жер бар экен, бул жери дагы 3 күндөн кийин ачылат экен. Ушундай, азырынча топтой берели. Анан жакын арада жакшы маалыматтар чыгат деген ойдомун. Чыгып калса, буну дагы жакшы акчага сатып алабыз деген үмүттөмүн. Ошол описанияда ссылкасы болот, алып катышыңыздар сөзсүз. Бул токенди топтоңуздар, бекер берип аткан токенди. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.